Кезекте эми биз ошол Ош жапалак унаа базарындагы неметиналардын бүгүнкү күндөгү баларын билебиз. Бүгүн 26 сентябрь 2021 жыл. Биз атайын Бишкектен Ошко келдик, Оштун базарын тартканы. Эми ушул Бишкектегидей эле Оштун дагы тартабыз. Неметиналар, Мерседес, Ауди, Гольф арасында жыл жаңы эски срочно сатам дегендер болот. Аягына чейин биз менен чогу көрүптүңүздөр. Ауди 104 91 жылкы 2-3 механика. Номери 768 12 81 13. Дөңгөлөктөрү ушундай көрүнүштө. Стеклоподъемниктери электрический. Коробкасы механика. Баскан жолдот. 200 000 сом. Пробег 262 000 км жүргөн. Кузовунда жумушу жок экен. Сызылган, урулган жерлери жок. Ушул Аудинин оң каптанын көрсөтөбүз. Оң каптанында дагы жумушу жок экен. Жакшы болду. Volkswagen Passat B5 Plus 2004-жылкы рестайлинг. Көлөмү 1.8. Коробкасы автомат. Номери. Отуруштары кара түстө, кожо. Пробег 252 000 км жүргөн. Дөңгөлөктөрү кышкы. Баскан жолдот экен. Баскан жолдот. Баасы 370 000 сом дейт. Гольф 4 универсал. Гольф 3 универсал. 95-жылкы. 1.8 пе? 1.8 моно. Баасы 230 болуп атабы? Эки жүз отуздан түшүп беребиз дейт. Ушул номерге чаласыздар. 707-85-35-08. 230 кеми бар экен. Салонун көрөлү. 67. Пробег 182 000 км жүргөн. Үстүндө люк бар. Анарбек. Состояниеси жакшы экен. Эми биз Passat B4 универсалды көрсөтөбүз. Кара түстө 94-жылкы 1.8. Срочно сатам дейт. 235 000 сом. Номери 550-12-14-02. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер менден алыспай туруңуздар. Бул жерде жылы жаңы дагы аралаштырып турабыз. Просто катар менен алдында кандай унаалар турган болсо ошолорду дагы чогуу тартып кетейин деп ирети менен тартып кеттим. Алдындан азыр ушундай машиналар чыгып атат. Сабыр кылып туруңуздар. Audi A4 97-жылкы 1.8. Баасы 160 000 сом. Номери 0703-02-25-63. Коробкасы механика. Мерседес Сешка 93-жылкы. Көлөмү 2.2. Коробкасы механика. 2 номери бар. Состояниеси жакшы. Баскан жолдот. 260 000 сом. Passat жаңысы 2006-жылкы. Көлөмү 2, коробкасы механика. Баасы 450 000 сом. Түсү кара түстө. Эки объем бензин да бул. Бензин. Пробег канча болду? 187 000 км жүрүптүр. Коробкасы механика, 6 ступка. Түсү кара түстө. Opel Zafira 2002-жылкы, көлөмү 1.8. Баасы 280 000 сом. Дөңгөлөктөрү кышкы, кузовунда жумушу жок. Пробег канчалык болду? 4. Артынан көрөлү. Audi A6 98-жылкы, көлөмү 2-4, коробкасы механика.
срочно сатылат экен. Эки номерге байланышка чыгасыздар. Дөңгөлөктөрү жакшы абалда, титанскада. Бүт терезеге төрүштөрү электрсы экен. Коробкасы механика, 5 штука. Пробегкан жок калды. Пробега. Булатыр канчалат? 180-170. 180-170 миң сом. Болоттайт. Срочно. Audi A6 универсал, кара түстө. 2003 жылкы, көлөмү 2.5. Коробкасы механика. Басы 300 миң сом, кеми бар дейт. Номери 554-96-13-93. Алдыңкы терезелеринде ушул жерде кичине жаркылары кетип калыптыр, калган жактары жакшы. Квадро? Квадро дом, да? Четырёх дом? Че передний бе? Передний болса жакшыкен. Четырёх дом эмес, басы 300 миң сом дейт. Бул жакта болсо 39-нчу кузов, жакшы абалда. BMW күмүш түстө, 2003 жылкы. Көлөмү 3, расход 10-12. Коробкасы автомат, обмен бар экен. Номер 559, 49-55, 53. Дөңгөлөктөрү ушундай жайкы. Коробка механика, бүт терезе көтөргүчтөрү электрический, отуруштары кара түстө кожа. Пробег канча болуп калды? 250. Басы канча болот? 550 миң сом дейт. Үстүндө люк дагы бар экен. Бул жакта 210 Mercedes, өтө жакшы абалда. Күмүш түстө. Жылы 98-нчу жылкы, көлөмү 2 компрессор. Басы 320 миң сом, номери 552-00-55-70 деген номерде. Астырдыңыз. 98-нчу жылкы 2 объем компрессор. Бул отураны канча болот байка? 280 миң сом болот деп. Бизде дагы бир машина чыкты. Бул жакта Audi S4. Бамперлер өтө өзгөчө жасалган. Сырчтырын көрсөтөбүз. Түсү кай светте? Серби же мөкөй? Кара түстө. 91-нчи жылкы, көлөмү 2. Монобу же инжектору? Моно. Эки объем моно. Инжектор экен. Инжектор, коробкасы механика, номери 770-25-55-96 деген номерде. Басы канча болот? 300 кеми бар. 300 миң сом кеми бар. Сүйлөшсө болот дейт. Алдагы монитор иштеп атпы? Задний камера көрсөтөбү? Задний камерасы көрсөтөт, иштеп атат. Үстүндө люк бар экен. Бишкек камара YouTube-тан. Состояниясы жакшы. Артыңкы багажнын үстүндө спойлер дагы бар экен. Боло турган канча болот экен мунун? Боло турганын сүйлөшөбүз. Биякта гетс дагы бар. 2004-нчү жылкы, көлөмү 1.3, кара түстө. Байланыш үчүн 2 номери бар. Ушул номерге чаласыздар. Канча болот баасы? 300 миң кеми бар. 300 миң сом кеми бар. Пробег 173 миң километр жүргөн. Эсин өзүнүн айтуусу боюнча жасала турган жумуштары жок, только айдаш керек дейт. Дөңгөлөктөрү дагы жакшы. Volkswagen Polo, белый жемчуг, Россиядан келиптир. Номер учеттен чыккан, азыр транзит номерде турат. Жылы 2016 жылкы, көлөмү 1.6. Коробка механика, баасы 550 миң сом. Коробкасы механика 500 штука. Пробег канча болуп калды? 400 миң километр жүргөн.
Бизунда жумушу жок. Мына чирик жерлер деле жок экен. Жакшы абалда. Дөңгөлөктөрү жайкы. Японец Провирул Мерседес 210 2001 жылкы, көлөмү 2.6, автомат 0704-81-52-52, коробкасы автомат, пробег 315 000 км жүргөн. Эси биякта уктоптур. Кандай кысал экен. Ойготпой эле кой эле. Баасын сураш керек болчу. Эси эс алыптыр. Кусалды кылбай эле коелу. Mitsubishi Space-тар 2002 жылкы, көлөмү 1.6, коробкасы механика. Ушул 2 номерге байланышка чыгасыздар. Дөңгөлөктөрү кышкы, кузовунда жумушу жок экен. Баасы канча болот? 280 000 сом дейт. Mercedes 211 түсү жашыл түстө. 2002 жылкы, көлөмү 2.6 автомат. 2 номерге байланышка чыксаңыздар болот. Азыр баасын билебиз. Mercedes баасы канча болот экен? 480 000 сом кеми бар.